2008 жылдан бери акыйкаттык издеп чарчадым. Какпаган эшигим, кайрылбаган адамым калган жок деп кеңсебизге Айдар Усупов аттуу мырза кайрылды. Айтымында туура 5 жыл мурда кызы Мэрим Усупова баш калабыздын кондитердик ишканаларынын бирине ишке орношуп, андан бир ай өтпөй иш үстүндө болгон кырсыктан улам өмүр бою майып болуп калган. Менин кызым эми мектепти бүткөн кыз бала да, эч кандай специалисти жок. Мен майып болсом, мен 4 балам бар. Мен окутам десем да, акыркы шымын сатсам деле окутат элем да. Бирок кызым ата мен бир жыл иштеп көрөйүнчү деп ушул ишке барып кирип алган. Бир жумадан кийин эле жанакы компьютер менен иштеген автоматический линия экен да, ошону өздөштүрүп алганда бир бригададан бүткөндө бир жумадан кийин экинчи бригадага которот да, ошол эле станок иштейсиң деп. Анан аякта дагы иштейт. Анан биринчи бригадагысы келет, начальник цехинечи Огнева деген бар. Ошондон суранышат, Меримканы бизге кайра бергиле өзүбүздүн бригадага депчи. Десе деген экинчи бригадагылар барат, жок, Меримканы биз бербейбиз, бизге калтыргыла депчи начальник цехына. Анан начальник цех айтат, Меримди чакырып алып турупчу. Ты мне надоело дейт, дагы бирөө келчү болсо мен сени жумуштан уволю дейт. Теперь иди вон цехти мой дейт. Анан чоң цехти жуудуртат, элдин көзү журушуп туруп. Анан жанакынчалык кемсинтүүгө алып барса, мактагандын ордуначы, ал барат эмоция менен станок отурат, станок отурса жана тазалаган шпатели жок, анан жанында турган деген орус кыздан сурайт да, каякта шпатель десе деген, ал музыка угат деген, руками толкни дейт. Эмоция менен турган кыз анан колу менен түртсө, тиги тегеренеаткан барабан колун чымчыйт да, анан бүт талкалап салат да, жанчып. Мына иштин каякта жатат. Дагы бир жери бар, мен кызым колу станокко кыпчылып талкаланып турса, бүт баары чогулат да, директор келет, слесарь келет, тиги булардын баары келет, тиги Десятников жана ЕСИ депутат никаких станокту деген кесүү дейт да, тапкала бөлөк ходту дейт да, выход тапкала дейт. А бөлөк выходу деген ал эмне? Станокту кайра артка айлантып, колду кайра чыгаруу да. Мен станогум кымбат дейт. Анан тигилер деген станокту кайра айлантат, мен кызымдын колу дагы бир жолу жанчылып чыгат да. Анан ошонун азабына мына азыр колу деген мына мындай сынып сенек болуп калды да, крючок оң колу да. Бул ишке киргенде Мэрим Усупова мектепти жаңы аяктаган секиле кыз эле. Кырсыктан соң жашоосу караңгыга чөмүлүп, айыкпас дартка айлангандай эле сезилет, дейт кызы тууралуу Айдар мырза. Жумушка оформление кылбайт экен да, трудовой договор дегенди арыз жаздырып жумушка алып, анан кийин деген өкмөттүн кызыкчылыгында ар бир жаранга деген булар салык төлөш керек да, подоход менен соцфондду. Булар андан качат экен. Эми салыктан качуу, экинчи бухгалтериясы бар экен бул ишкана. Анан бул иш үстүндө кесепет болгондон кийин булар деген мен кызымдын ордуна журнал ТБ-га кол коюшат. Инструктаж өткөн и колу коюлган деген сыяктуу кылыпчы, жасалма колду коюшкан да. Айлык акысын 4000 сомдон ашык алып жүргөн, аны булар 500 сом деп коет бир айгачы. Кырсык сурап келбейт да, өткөн өттү. А бирок кызымды ден соолугунан ажыраткан ишкана ушул күнгө чейин эч кандай жоопкерчиликке тартылбай келгени мени түйшөлтөт, дейт Айдар мырза. Мен азыр эми кырсык болгондон кийин мыйзам чегинде мен кызыма мамлекеттик органдар эсептеп, тактап, сот чечимдери менен белгиленген төлөмдөрдү төлөп берсин жумуш берүүчү. Бул биринчи талабым. Экинчи талабым ошол ишкананын ээси, шаардык кеңештин депутаты Ушуреки Десятников, ишкананын ээси ушуреки нерсеге чейин жеткирген мен кызым майып болушуна, ушулар деген мыйзам чегинде өзүлөрүн деген жоопкерчиликке тартылышын. Мен ушуреки деген мамлекеттик органда иштеген тергөөчүлөр, салык инспекторлору жана врач эксперттер дагы жана башкаларчы өз ишин так толук акыйкат карабагандыгы, бизге окшогон деген пенсионер жөнөкөй жарандардын кызыкчылыгын деген көздөбөй, өзүнүн кызыкчылыгын мамлекеттин кызыкчылыгынан жогору койгон чиновниктерди жоопкерчиликке тартылышын талап кылам да. Бир жогорку сотум деген бул кылмыш иш боюнча жанакы кылмыш ишти тергөөдө кетирилген мүчүлүштүктөрдү, калпсыздыктарды толуктоо үчүн кайра жиберилген деп атпаймынбы? Бул кылмыш иш боюнча. Экинчи жогорку сотум деген бул Десятниковдун өзү, бул өзү бизге деген жанакы иш үстүндө болгон укуктукту деген тактоо, анан деген далилдөө боюнча деген актенин адинди деген түзбөй койгон да. Жанакынтип деген менин талабым бул, аткарбасаң анда билген жериңе бар деген да. Ошол эки боюнча мен госинспекция трудовага кайрылгам республикага. Алар деген госкомиссия түзгөн. Госинспекция труда менен Федерация профсоюз Кыргызстан өкөөнүн инспекторлорун кошуп госкомиссия түзүп, анан жашырылган иш үстүндө болгон кокустук деп деген буйругун, приказын чыгарып туруп,
анан ошо госкомиссия барып деген текшерип ошол ишти. Анан өзүн деген булар аныктамасын түзгөн, заключениясынчы. Анан ошол эки жерде деген кырсык иш үстүндө болгон. Бул кырсыкка деген ишкана 90% күнөөлүү, жабырлануучу 10% күнөөлүү деп бул эки жактын деген күнөөсүн аныктап берген. Анан кийин иш берүүчүгө деген предписание берген. Ошонун ичинде ооба иш үстүндө болгон, буга биз күнөөлүүбүз. 90% иш берүүчү, 10% жабырлануучу деп аныкталган. Бирок бул аныктама түзүлгөндөн кийин бул Эмгек кодексинин негизинде конституцияда жазылган, что иш үстүндө болгон кокустукта N1 түзүлсө, то иш берүүчү эч кандай проблема түзбөй эле бул жабырлануучуга төлөп берет депчи. Иш берүүчү жана десятников ээси боюн. Анан бул как будто деген эчтеке билбеген кишидей болуп туруп госинспекция труданын түзгөн заключениясын, аныктамасын, иш берүүчү түзгөн актыны жокко чыгарам деп межрайон сотко берген. Межрайондон ал утулду мага. Шаарга бардык, шаардан утулду ал мага. Жогорку сотко бардык, ал жогорку соттон да утулду мага. Мына 5 жылдын ичинде мен официально айтайын, булар волокита кылып келет. Орусча айтайынчы. Булар зачашка времени кылып келет. Убакытты чоюп төлөөдөн качыштын амалы кылып келатат да жана адвокаттардын аркасы менен. Мен көк түгү менен келатам, бирок мен эми канчага чыдайм, мен бир Кудайдын өзү билер. Же экинчи группадагы майып мен кетемби? Же дүңкүлдөп деген бул таш шайнаган акмак боорке кетеби? Бул жашоодончу. Ал эми бул окуя орун алган ишкананын негиздөөчүсү Павел Десятниковдун айтымында ал жоопкерчиликтен эч убакта качпайт. Мыйзам чегиндеги талаптардын бардыгын аткарууга даяр. Он просто хочет решить свои жизненные важные вопросы в лице приобретения. Тилекке каршы кыздын атасы кырсыктан пайдаланып өзүнүн жеке маселелерин чечүүнү көздөп жатат. А бирок компания ал каалагандай миллиондогон сомду төлөп бере албайт. Бардыгы мыйзам чегинде болушу керек да. Жакында боло турчу жогорку соттун чечимин күтүп жатабыз. Буга чейин Свердлов райондук сотунун чечими менен депозиттик эсебине 149 000 сом компенсация төлөгөнбүз. Жаңы жыл жаңырганда дагы 30 000 сом депозиттик эсебине котордук. Эгер жогорку сот эки эсе көп компенсация төлөгүлө десе, биз макулбуз. Скажет закон платить в два раза больше, компания будет платить в два раза больше. И никаких вопросов в этой части не будет. Мына ушул сымал чырдуу кырдаалдарды алдын алуу үчүн жумушчу менен ишкананын ортосунда сөзсүз түрдө эмгек келишими түзүлүшү шарт дейт адистер. Ушундай талаш учурларды кандай эки жактан чечилиш керек экенин эмгек келишимде көрсөтүлүү керек. Эмгек келишимде бүткүл шарттар жазылуу керек. Шарттардын ичинде ар кандай компенсациялар, жумуш убагында жаракат алганда кандай шарттар төлөнөт. Жаран жумушка кирип жатканда ишкана тарабынан жумушчуга анын кызматына байланыштуу коопсуздук эрежелери түшүндүрүлүү керек жана анын эмгек жумушуна жараша кандай кызматтар аткарылат ошонун баары түшүндүрүү керек. 5 жылга созулган бул окуяга жакынкы аралыкта адилеттүү чекит коюлат деп ишене туралы.